Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah ve salatu vesselamu ala rasulillah. Assalamu aleykum ve rahmetullahi taala ve barakatuhu. Allah Taala'nın rayımı, bereketi, tınçlığı jağan bolsun. Qayralı ötkönкү суроолорго улай. Устаз суроомундай: зергер туугандар шакек сепочкаларга Аллахтын ысымын, пайгамбарыбыздын атын жазып коюшат. Ушул кылганы туурабы? Жана мусулман адам ушундай шакектерди тагынса болобу? Негизи баа шакектерге жазылганы жакшы эмес. Пайгамбарыбыз тагынган. Ал качан мөөр басыш үчүн колдонгон. Негизи эле Канзыттака китебинде келет. Баягы шакек тагынса болот негизи. Болот. Болгону баягы алтын болбош керек, күмүштөн болсо болот. Жанагы баягы элдин көзү, назары атылганда ошолорду алаксытуу максатында, эл алдында жүргөн, элге барлаш жүргөн, ушу жаман көздөн алып пайгамбар хадис бар эмеспи? Фа иннал айна хаккун. Көз бар деген. Ошол көздөн сактануу максатында, сактануу дегенде кандай? Алаксытуу, көздүн тийүүсүн алаксытуу максатында колдонсо боло берет. Эгер Алла деген жазуу болуп калса, аны менен ошо ажатканага кириши мүмкүн. Туура келбей калат. Аны чечип коюп кайра унутуп калышы мүмкүн. Ошондуктан анысы жок эле колдонгон жакшы. Кийинки экинчи суроо. Мен 18-деmin. Үйдө жүргөндө сөгүнбөйм. Бирок досторум менен жүргөндө сразу эле сөгүнүп калам. Досторум менен жүргөн кезде эле сөгүнүп калам. Ушундай кылып жүрсөм боло береби? Ата-энем, туугандардын көзүнчө сөгүнбөйм. Ислам дининде сөгүнүү өзү арам болбойт. Пайгамбарыбыз деле тыюу салган муну аябай. Керек болсо бирөөнү сөкпөгөн, ата-энесин сөкпөгөн, ал сенин да ата-энеңди кошо сөгөт деген. Ошондой эле Аль-Фатхур Рахмани фатва китебинде сонун айткан: "Мен шатама фамал муъмини юкфару инда жамил улама, лианна фамал муъмини мавди'ул имани вал Кур'ан." Кимде ким момундун оозун сөксө, уят сөздөр менен, бардык алымдардын көз карашында ал капырчылык кылды деп эсептелет. Эмнеге? Ватуталла имратуга, керек болсо аялы да талак болот дегенге чейин айтылат. Анткени момундун оозу мавди'ул имани вал Кур'ан, ыйман жана Кур'ан чыга турган жерде. Бул зажир үчүн, опуза үчүн айтылган фатва. Аль-Фатхур Рахмани деген фатва китепте келген. Жана башка да фатва китептерде келет. Ошондуктан этиятташ керек. Бул адепсиздик. Керек болсо ажылыкка барганда да байкасаңыздар, тыюу салынган амалдардын бири ушул сөгүнбөй сүйлөө. Анан мен үйдө сөгүнбөй жүрөм, досторумдун жанына келгенде эле сөгүнүп калам деп. Кыргызда да жакшы макал бар. Гөнгөн адат калабы, уйга жүгөн салабы деп. Уйга эч качан жүгөн салынбайт. Ошондой эле хадис бар. Бир жерден экинчи жерге жылыптыр десе ишенгиле, Мишкатул Масабих китебинде келет. Ал эми адамдын мүнөзү өзгөрүп турса ишенбей келет. Мүнөздү кээде өзүбүз тандайт экенбиз, чөйрөгө жараша дагы. Анткени бир адам дайыма чын сүйлөп, чындык менен жүрө берсе, эл аралаганда, эл менен кошо жүргөндө да дайыма чынчыл болсо, ошол адам эмне болот деген? Чын сүйлөй бергендиктен, дайыма чындык менен айлектенгендиктен, периштелер амин дейт. Натыйжада Алла Таала анын мөөр эмне дейт? Ага мөөр басылат деп ал адамга. Эмне деп? Бул адам чынчыл деп. Bir adam kalp ayta verse, elдің barına kalpçı ekeni jayылып кетет. Натыйжада периштелер амин дейт. Анын ошол менен эмне болот? Алла Таала ага мөөр басат дейт, калпычы деген. Ошондуктан адам эмне менен көп алектенип, эмне менен көп адаттанса, ошол нерсеси бара-бара калыптанып калат. Анан карыган кезде алжып калган адамга айланышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн тил эмнени көп сайрайт, ошол жүрөккө отура берет. Мен анча-мынча эле досторуммен жүргөндө эле сөгүнүп коем да, анан мындай келгенде үйдө токтотуп коем да деген ал туура эмес. Таптакыр токтотуш керек сөгүнгөндө. Саламатсызбы агай? Биздин атабыз рак менен ооруйт. Көп болду. Акчабыз дагы түгөнүп баратат. Туугандар жардамын берди. Өзүбүз дагы начар турабыз. Үйүбүздү сата турган болуп калдык. Эмне кылсак болот? Рахмат жоңузга. Негизи шипаны жан нол жерге келип калганга чейин, каркара деп коет го, мындай каркара тартып кырылдап калганга чейин шипаны издеш керек. Пайгамбар хадистер бар го, оң жака салам бергенин билем, сол жака салам берем, бере албайм, билбейм депчи.
Бул деген сөз ушундай бир заматта мүмкүнчүлүк болуп калат, бир заматта эчтеке болбойт. Жашынакай басып жүрүп эле тамак жеп атып этке тыгылып өтүп кеткен адамдар бар. Аябай 10 жыл, 15 жыл ооруп барып айыгып кеткендер бар. Ошон үчүн жакшылыкты, ийгиликти, өмүрдү бул Кудайдан үмүт кылууну эч качан эмне кылбаш керек, үзбөшүбүз керек. Ошо өмүр бер, ден соолук бер деп шыпасы чыгып кала берет, изденсе. Бирок ушуга мисалы чөп-чар менен туура тамактануу менен дарыланып, ошол эле учурда хижама деп коет. Биз сунуштайбыз сизге ушуну. Хижама ба кан алуу. Мурунку сабактарда да айтканбыз. Кан алдырып, улам кан алдырып, туура жеңил тамактангандарды мындай колдонуп адат кылып алсаңыздар, жеңил тамактанганды. Анан Кудай буйрса, Алла шифа берсе, ажап эмес. Анан эң негизгиси имам Шафи айткандай, шариат илими бул дин үчүн, медицина илими бул дене үчүн деген. Илму теппе деп коет, дарыгерчилик илим. Ошон үчүн муну дарыгерлерге кайрылыңыздар, Кудайым шифасын берсин. Дем да салдырыңыздар, хижама кылдырыңыздар, анан дарыгерге сөзсүз түрдө көрүнүңүздөр. Кийинки суроо. Бакыт устаз, жамаат менен намазда турганда кээ бир адамдар тамагын кырышат деп жөн эле. Тамагы ооруса түшүнсөк болот. Бирок себеби жок эле десе намазы бузулбайбы? Анан дагы бул адамды туурап башкалар дагы тамагын кырып калышат. Негизи тамакты кыруу деп жөндөн эле намазы бузат. Муктасар Лукая, Шар Лукая жана башка Ханафи фик китептерде келет. Ошондуктан негизи тамакты кырбаш керек жөндөн. Эгерде тамакка бир нерсе туруп же окуйын деп атсаңыз, кыраатыңызга, окуй турган аяттарыңызга жолтоо болуп аткан болсо, анан деп түзөнүп алып, анан тамагыңызды түзөп алып, анан Кураныңызды окуй бересиз. Ал эми жөндөн эле адат кылып алган болсо бул болбойт. Намаз бузулат туура. Тамма би'аунилlah. Кудайым буйруса, кийинки көрсөтүүбүздө көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.